Туугандар, мынакей, ушул козулуу койлор сатууга чыгат. Ал да биз менен болуп, маалыматтарды угуп туруңуздар. Козу кочкорлор да бар экен. Мынакей, туугандар, афган аралаштар да бар экен. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, мал чарба көрөрмандар, кой сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 1-май, туугандар, баарыңыздарды майрамыңыздар менен демекчибиз. 2025-жыл. Биз Бишкек шаары, Аламүдүн району, село Ленинскийдебиз, туугандар. Ушул байкебиздин козулуу койлору сатылат экен, сиздерге көргөзүп берели. Мына, эттүү эттүү мощный койлор экен го. Мына, козулары мынакей, көрүп алыңыздар. Алдыда сурап, бааларын сурайбыз, жаштарын сурайбыз. Туугандар, сиздер баягыдай эле бизди колдоп, тырс тырс лайктардан уруп көрүп туруңуздар. Балким, башка бир туугандар, ушундай кой алам деген бир туугандар болсо, алап иштетсе болот. Мынакей, номерлерин коебуз, чалып, байланышып сүйлөшөсүздөр, туугандар. Анда эмесе баштадык, туугандар. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Жалпы санынан канча баш сатылат бул жерде? 12 баш. 12 баш сатылат, э? Чоң койлордон. Мына. 12 баш. Чоң койлордон 12 баш. Козулардан. 6 айлык козулардан канча бар? 6 айлык козулардан экөө бар. Экөө бар экен 6 айлык козулардан. Мына, койлордун желиндерин көрдүңүздөр да, туугандар, желиндери өтө чоң чоң экен. Ошол козулуу койлордуку экен. 6 айлык болгондо, мынау козу кочкор, э? Мына, ушул козу кочкор. Анан тетеде да бир козу кочкор бар экен, ургачысы да бар экен, э, ургачысы да бар экен. Туугандар, мына, көрүңүздөр. Булардын тиштери кандай эми, баягы жаштары дегендей? Жаштары эки тиштен баштап ошо алты тишке чейин. Эки тиштен алты тишке чейин экен. Мынакей, көрүңүздөр, мына козу дагы жакшы экен мында. Ошолор 3 айлык козу. Ушул 3 айлык, э? 3 айлык козулар экен, туугандар. Мына, көрүңүздөр, туугандар, мындай койлор экен. Бирок койлор эттүү экен. Байкем мына жакшы карайт экен да бул койлорду. Ичинен бир карасы бар экен, э, линиясы бар экен ошо караны. Мына, көрдүңүздөрбү, туугандар? Ушундай койлор экен, туугандар. Мына, достор, азыр булар эми качат да кочкордон, э? Эми баш жаңылап кочкор коюш керек да. Кочкор коюш керек. Гисар кочкорлордон качкан мына төртөөчү. Мына козуларбы? Козулар. Мына, Гисардан качкан экен, Гисар кочкордон, туугандар. 15 күндүк, 20 күндүк козулар. Ушулар, машалла, мына, 15-20 күндүк эле козулар экен ушулар, туугандар. Мына, көрдүңүздөр да. Анан чоңдору да бар экен ичинен. Жакын жерде болсоңуздар, келип көрүп алам деген бир туугандар болсо, номерлерине байланышыңыздар, туугандар. Мына, мынау да чоң кой экен, достор. Мынагу ошо козу кочкорлор экен, 6 айлык деген. Достор, көрүңүздөр, мынакей. Булардын бааларын кандай коесуз, бааларын? Баалары ошо Мынакей. 40тан 60ка чейин. 40 миңден 60 миңге чейин, э? Баягы койлордун көлөмүнө жараша, э? Мисалы, кичинераак болсо, 40тан 60 миң сомго чейин койду байке. Мына, могу дагы, мына, афган аралашпы могу? Афган, а? Мынакей, көрдүңүздөр да, афган дейт. Мына, охо, козулар тебелеп кетти го. Мына, безди көрүп үркүп атат. Бирок койлор эттүү экен, туугандар, жакшы экен. Мына, көрүңүздөр, могу дагы, э? Ал да афган. Бул дагы афган экен, достор, туугандар. Көрүңүздөр, мына, ушундай болгон койлор козулары менен сатылат. Достор, лайктан басып көрүңүздөр. Балким, башка бир туугандар көрүп алам дегендер болуп калса, мына, себепкер болуп калалы. Бир экиден деле сата бересизби же дүңүнө? Бир экиден эми дүңүнө желательно. Желательно, э? Баарын бир алганга, э? Баарын бир алган. Мына, кой кылам деп жүргөн бир туугандар болсо, мына, ушудан алып, жакшы кочкор койсоңуздар, сезон дагы келатат, буюрса, 1-2 айда кочкор койсоңуздар, буга чоң кочкорлордон кой кылганга, мынакей, козулардан аласыздар, туугандар. Мына, ушундай, достор, көрүңүздөрчү. Мына, айландырып айландырып көргөзөйлү. Мына, разрездери бар экен. Мына, могулар, козунун разрезин көрүңүздөр. Бул да афган аралаш окшойт да ушул козу. Ал ошо афгандын козусу. А, жанакынынбы? А, мына, туугандар, мына козу, мына, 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 мунунун Ошол эче эне алат. Эне бала экен да. Мына, мына, афган экен ушунун. Туугандар, жакын жерде болсоңуздар, алам дегендер болсо, келип көрсөңүздөр болот. Аламүдүн району, село Ленинскийде, туугандар. Достор, көрүп атасыздар да. Мына, мынакей, көрүңүздөр. Мынакей, могу кой дагы өтө. Өтө сонун, мындай көрктүү экен мына кой. Көрдүңүздөр да, туугандар. Алам дегендер болсо, мына экөө тең сүрөткө түшкөндөй турат го бул жерде, чиркин. Ана үчүнчүсү кошулду. Охо, ушулардын да линиялары бар деп атат байкем. Келип, сүйлөшүп, сурап, көрсөңүздөр болот. Мына, туугандар, тишин дагы көрүп алыңыздар, мына. Төрт эле тиш экен. Төртүсүн немис айып атыптыр. Өтө мыкты. Кана, кое бериңизчи. Кое бериңиз ушуну, мына. Охо, мынакей. Өтө сонун экен. Ушундай болгон койлор сатылат, туугандар. Мына, туугандар, ушул козу дагы, охо, мына 2,5 айлык экен, э? Кочкор. Кочкор экен, мына. Кочкор козу экен, мына. 2,5 айлык. Болду, кое бериңиз. Кулактарын көрүңүздөр, мына. Ого, мынакей, туугандар. Ушундай, достор. Эгерде кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын демекчибиз ушу койлорду. Мынакей. Чуба бериңиз, кете берсин да. Көрүңүздөр, туугандар. Кармай бериңиз, ошо козуну да көрсөтүң. Жанакы афган койдун козусу бул 6 айлык экен болгону. Достор, мына 6 айлык ургачыбы? Ургачы. Ана ургачы экен. Бул дагы келечектеги кой да, ургачы. Будан дагы жакшы кочкор кошуп, мына разрез тери менен афган. Бул не, атасы кандай болгон эле? Могу афгандык экен да, достор. Атасыны точно мен билбейм. Билбейсиз, э? Мынакей. Болду, кое бериңиз. Жакшы. Мына ошо афган козу, могу афган койдун козусу экен, достор. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Жакшы лайк басып көрүңүздөр, туугандар. Мына эгерде алам деген бир туугандар болсо, чалып жетишип калыңыздар. Туугандар, көрүңүздөр мына. Мына, туугандар, жанагы кара кой. Бул тиши кандай болду экен? Ушу төрт тиш. Төрт тишпи? Кана? Оппа. Болду, мынакей. Төрт тиш экен. Азыркы учурда кысыр экен бул. Кочкорго даяр экен да, кыскасы, а? Жакшы кочкор болсо, ушул турган болсо. Э? Мынакей. Көрүңүздөр. Мына ушундай, достор. Кое бериңиз. Буттары да, костяк тарын көрүңүздөр. Туугандар. Мынакей. Сиздер үчүн көргөзүп бердик, достор. Алам деген бир туугандар, чалыңыздар. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду. Ар дайым бизди колдоп, лайктардан басып аткан бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз. Кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын демекчибиз. Козулар менен дагы бар. Кааласаңыз, козулар менен аласыздар. 12 баш болду, а жалпы саны. Жалпы саны 12 баш болду, туугандар. Анда эмесе, байке, соодаңызга береке берсин, э? Эгерде кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын ушул койлорду, туугандар. Ким чарба кылып, кой көбөйтөм деген бир туугандар болсо, мынакей чалып алсаңыздар болот. Баалары деле баягы жакшы эле болду, туугандар. Көрүп атасыздар, мындай койлорду негизи кымбат кымбат эле сурап атышат. Мына козусу 3 айлык коз экен.